Мен силерге айтып атам, күнүгө саат 10до бул жака чыгыңыздар. 10до бул жерде лечебный физкультура болот. Мына Алтын айым отурат, Талант Абсамиевич, кыймылдагыла, кыймылдаш керек, бийлеш керек. Анан дагы жакында көрдүңүздөр, Жакып, вот это танцевальная группа Жакып келип кетпедиби? Ошолор айтып атат, сиздерге жумасына эки жолу келели дейт, уроки танцы. Качкыла, бийлейли, үйрөнөлү. Мына сиздерге кошулуп мен да бийлейм. Чогуу бийлейли, кыймылдайлы, кара жорго бийлейли, вальс бийлейли, танго бийлейли. Бул ден соолукка пайдалуу, урматтуу биздин жашоочулар. Анан бүгүнкү майрамга кайтып келсек, мынакей, дагы бир жолу баарыңыздарды куттуктаймын. Өтө жакшы деңгээлде, мынакей, даярдык абдан сонун болуптур. Мынакей, биздин мынакта баары отурат, мынакей, ЛФК команда, Добуш. Мынакей, биздин эжекелер ар дайым формасын, кызыл көйнөгүн кийип, артист көйнөгүн кийип чыга калышат. Азаматсыздар, азаматсыздар. Ошондуктан мен силерге жалаң жалаң гана ошо чыгармачылык ийгилик каалаймын. Дагы ошо талантыңыздарды ташкындатып, талантыңыздарды өркүндөтө бериңиздер, макулбу? А мен болсо жетекчи катары мен силерди ар дайым колдоймун, ар дайым кайсы багыт болсо, мен силерди колдоп келем. Анан рахмат. Анан биринчи мен ошо сөзүмдөн ошо ыраазычылык билдирейин дедим эле. Мынакей, Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство институтун өзүңүздөр билесиздер. Мына ар дайым келгиле, бирөөңөр келсеңер, студенттердин кийин старший. Мынакей, ушуларга бир дүркүрөгөн бир кол чабуулар болсо да, өтө сонун постановка. Бериңизчи, могу бир бизден белек болсун. Бизде бүгүн, бере бериңиз, бере бериңиз. Мына силер студентсиңер, биз дагы студент болгонбуз. Мына ысык чай, ысык кофе бизди эстеп, мына ушул силерге белек болсун. Анан жетекчилерге салам айтып баргыла, ыраазычылык айтып баргыла. Анан дагы берсеңиз белек. Абай, келчи, иним, Абай. Мына экөө сыймык экөөңөр ар дайым азаматсыңар. Мына креативдүү, мынакей, сыймык экөөңөргө да бизден белек болсун. Кичинекей, арзыбаган белек болсо да, ошо биз чын жүрөктөн берип атабыз да. Биздин демөөрчүлөрдүн атынан ысык чай ичип, көк чай ичип, кара чай ичип, кофе ичип бизди эстеп. Анан Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Из-под небес по птичьи окликая всех тех, кого оставил на земле. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Из-под небес по птичьи окликая. Всех тех, кого оставил на земле. Боз негизинен биздики жаштар жалаң 25ке чейинки, основном бизде студенттер. Биз өзүбүзчө кандай иш кылабыз, кандай иш кылат, кандай иш алып барат десеңиздер, биз өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүз боюнча тааныштыра кетсек, биздин филиалдар негизинен Бишкекте, Ошто, Жалал Абадта жана Баткенде бар да. Жакында Нарында ачылды. Биздин кызмат бул тазалык иш чаралары. Мисалы үчүн, кайсыл жерге барсак, биз тазалыкта тазалык кызматкерлери кылсын дегенибиз бул туура эмес. Тазалык ар кимибиздин өзүбүздөн башталса, таштабай койсок, ошол жер таза. Биз бул студенттер менен чогулуп, бул уюмдун максаты тазалык иш чарасы. Бул карылар үйүндө, балдар үйүндө, мечит, жада калса шаардын тазалыгына да чыгып турабыз. Бул жерде биздин кызматтагы адамдар, волонтерлор жалаң өзүнүн каалоосу менен, каалоочулар келип кошулат жана бекер кызмат кылат. Жана ошондой эле кечээ жакында эле элибизде мына жаш бөбөктөрүбүз ооруп калды. Ушуга ушунча көп акчалар кошулду. Ошол кошулуп атканда, акча топтолуп атканда, топтоочуларга, ошолордун ата энесине колуна кол, бутуна бут болуп берген жана ушундай топтордогу Жаштар келечеги уюму жана башка көптөгөн уюмдар, волонтерлор көп кызмат кылды. Ошондой эле биздин мүчөлөрүбүз бул жакта отурат, кыздар. Биз бир аз колдон келишинче ушул жака келип турабыз негизи. Анан бүгүн да иш чара бар экен, бизге кабарлашты, колдон келишинче бир аз көмөк көрсөттүк. Сиздерге да рахмат чоң. Сиздерге кандай бактылуулук каалайбыз, муңайбаңыздар, рахмат. Бекарстан, өзүңө да чоң рахмат, ишиңе ийгилик, дайыма жаштарды жакшылыкка тарбиялап жүрө бергиле. Келип энелер ыйлабагыла, уулуңар тирүү, биз менен сезимди кыйнабагыла. Жан берип кандуу кармашкан кайткан жок кайра батыштан. Эстелик болду ыймалар түбөлүк куттой жанышкан. Аттанган туулган жер үчүн, аттанган кутман эл үчүн, гүл коюп эске ыйлабал уулуңар жокер эл үчүн. Эстелик жаныма келип, энелер ыйлабагыла, уулуңар тирүү, биз менен сезимди кыйнабагыла. Тосушуп таңды атарда, узатып гүлдү катарда, эстелик болду эң алар түбөлүк. Жанышкан эсте жанына келип, энелер ыйлабагыла, улуңар тирүү биз менен, сезимди кыйнабагыла. Жан берип, кандуу кармаштан кайткан жок. Бериңиз. Ай, азамат, бериңиз. Сен деген мыкты, сен деген жакшы өкүл, жакшылап да даярдансаң, сен деген эме кыласың, бүт мындай дүйнөгө белгилүүчү болосуң. Азамат, молодец. Экөөңүздөр да издеп келем, макулбу? Молодец. Так, Виноградов. Он тоже очень талантливый наш житель. Поздравляю. Вам спасибо за хорошее выступление. Кийинкиси. Иә. Мухаммедова Замира эжеке канеке? Азамат эжеке, бериңиз. Бул да сизге. Эжеке белекчи. Дагы ким калды? Калгандары баарына белек мына бүгүн катышкандарга. Азаматсыздар, ушунда биздин эмеге мероприятие эмне болот, ушунда коомдук иштерге өтө активдүү катышыңыздар, макулбу? Биз дагы демөөрчүлөр менен иштейбиз, мындан да жакшы жакшы белектерди бергенге аракет кылабыз. Никого не пропустили, а то потом обижутся. Все раздали, да? Спасибо. Тогда всем гостям спасибо, что уделили время, пришли, поприсутствовали. Всем успехов, еще раз праздником. Пускай у всех всегда звучит в душе марш, победа и другие музыки, да? Спасибо. Урматтуу, уважаемые наши участники, уважаемые гости, у нас есть вот здесь вот прекрасный парень. Это представитель, руководитель общественного фонда «Келечек жаштары», будущее молодежи. Бекарстан, пожалуйста, встань. Вот Бекарстан, наш спонсор. Вот вам приз, он дал вот эти вот денежные премии вот от имени Бекарстан. Молодежный фонд «Келечек жаштары». Ассалому алейкум баарыңыздарга.